Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Менин мусулман бир туугандарым. Чылым инсандын акылын кетиреби? Алланын зикиринен алыстатабы? Анын кандай пайда зыяны бар? Ушул жана башка суроолорго ачык жооп алуу үчүн чылымдын эмне үчүн арам экендигине далил издеп көрөлү. Чылым табиятынан эле ден соолукка зыян, ысырапкорчулукка жол ачып, акылга терс таасирин берет. Курамында никотиндин таасири болгондуктан адамды бир аз ойготот. Кээ бир адамдарды бир аз зирек кылат. Бир аз кайгысын унуткандай болот. Ошол себептен кайра-кайра тарткысы келе берет. Ошентип отуруп, тамекинин кулу болуп калганын өзү да сезбей калат. Алла Таала албетте адамга кандай нерсе зыян, кандай нерсе пайда экенин билет. Ошондуктан мусулмандарда адал, арам деген түшүнүк бар. Алла Таала Куранда айтат, жакшы нерселерди адал, жаман нерселерди арам кылат. Эми чылым чегүү акырындык менен өзүн өзү өлтүрүү дегенди түшүндүрөт. Чылым чегүү бул сойкулук, адам өлтүрүү, баңгизат катары чоң күнөөлөрдүн катарына кирет. Тамеки тартуу медицина кызматкерлеринин айтуусу боюнча адамдардын өлүмүнө себеп болчу рак ооруларынын булагы болуп саналат. Жүрөк, өпкө, тамак аш сиңирүү органдары, ооз, кекиртек, тиш жана башка органдарга зыян болуп эсептелет.